Ассалам алейкум, туугандар, биздин Лидер Мобайлдын кардарлары. Буга чейин көп сурап жүрдү: iPhone 16лар качан келет, регистрация болгонбу, имей код болгонбу, проблема болуп атат, кандай болуп атат? Ошол проблемалардын баардыгы чечилди. Мына, 16лар келди, любой время наличие, келип ала берсеңиздер болот. Каалаган модельдериңизди, каалаган түстөрдү, цветтери мындай постоянно азыр наличие бар, алып келдик. Имей кодун да чечтик, регистрациясын кыскасы, сим картасын саласыз, иштейсиз, проблема чечилди. Мындан кийин проблема болбойт, баардыгы официальный растаможка болгон, кагаздары бар, баардыгы бар. Андан тышкары трейдинг: ким эски телефонун алып келип баалап, келише ала турган болсо, баасы туура келе турган болсо, эски телефонду таштап, жаңы телефонду алса болот. Андан тышкары биздин өзүбүздүн кардарларыбыз бар, канча жылдан бери бизден алып жүргөн. Бөлүп төлөө шарттары дагы 2 неделядан баштап иштеп баштайт. Андан кийин кааласа, арзан баада болсо, привознойлор, алар дагы келип баштайт Кореядан, Япониядан, Дубайдан. Кыскасы, баардык Apple продуктылардын баардыгын алып келдик. Андан тышкары дагы бир айтып кете турган нерсе: эмнеге башында алып келбейбиз? Башында баардыгы билет, баягы iPhone жаңы чыкканда 600 доллар, 500 доллар, 400 долларга чейин кымбат болуп кетет жаңы чыкканда, баягы дефицит болгондо. Ошолго карап биз башында көп алып келбейбиз, ал нерсеге кызыктар эмеспиз. Азыр баалары түшүп келатат, кудай буюрса, азыр эми баалар менен алса болот. Баардыгыңыздарга ассалам алейкум.